Кумар — арам нерсе. Аллах Таала Курани Каримде Бакара сүрөсүнүн 188-аятында айтат: "Ва таакулу амвалакум байнакум бил батили". Бири бириңердин дүнүйө мүлк байлыгыңарды нахак жол менен, батыл жол менен жебегиле дейт. Лотерея ушуга кошулат, элдик лотерея деген. Башка лотереянын баардык түрү арам, тууганым. Лотереянын баардык түрү арам, анткени бирөөнүн акысын укуксуз жеп аткан болосуң. Сатпагыла, саттырбагыла, саткандардын жанында турбагыла, аны менен бирге чай ичпегиле. Бул арам. Кумардын эң жеткен чокусу мына ушул лотерея. 100 адам чогулуп, 10 сомдон сатып алабыз мынча миң акча лотереяны. Ошолор ошонун бир ондон бирини эки оюнчу сатып алып туруп коюп коет дагы, калган акчасын эле жеп коет. Андай аяк бияка учуп түшө турган, жомоктой ассаң бай болуп кете турган түшүнүк жок бизде. Лотерея арам. Бир гана учурда бензин куйсаң, 1000 литр куйсаң, мындай деп лотерея берип, андан бир неге чыга турган болуп же бир чай сатып алсаң, ичинен кагаз чыга турган болсо, ал болот, анткени ал кызыктыруучу сыйлыктар гана. Бирок өзүңүн акчаңа сатып ала турган лотерея боло турган болсо, аты кантип аталбасын, буга арам. Кимде ким бирөө утуп ала турган болсо, аны жегенге колдонгону болбойт. Көп туалет бумажка алып келип, бияка коюп коесуң же бир асфальт кошуп коесуң. Айтор, мусулман тамагына кирбесин, үй бүлөңө киргизбе, жалпы мусулмандардын коомдук жайына гана иштетишиң керек болот. Бирок андакта жеген болбойт, бул арам. Азыр ошо көп үйлөргө кирип кетти. Үйдө баласына 200 сомго 3 кило шакар алып келбейт, бирок жумасына 1000 сомдук лотерея алгандар бар экен. Барып ала берет, машина чыгып калабы экен, 100 000 чыгып калабы экен деп алып отуруп, жумасына 1000 сомдон кетирип, бир айда 4000 сомду лотереяга кетирип койгон бир туугандар бар экенин биз көрүп атабыз. Бул арам нерсе, урматтуу бир тууганым.